Ассаламу алейкум, туугандар, амансыздарбы, достор? Бир аз менин оозум менен голос совпадать этпейт, туугандар, туура түшүнөсүздөр. Кээде ушундай дагы болуп турат бизде, өзүнчө эле сүйлөп жүрө бериппиз, микрофон өчүк болгон экен, туугандар, туура түшүнөсүздөр. А так Солярис, туугандар, көрсөңүздөр болот, мына, 2019, 1.6 автомат. Ээсинин айтышы боюнча 112 000 оригинальный пробег деди. Мен ойлойм, толук маалыматты через телефон либо алдына барып машинаны по факту сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар, көрүп да. 1,05 миллионго койду баасыны, жакшы кылып түшүп берет экен, торг бар да, торг бар. Мына, мотор жактарды өзүңүздөр көрүп атасыздар, передний жак полный эле ровный. Мен көргөм да бул машинанычы. Очень интересно болот экен, а звугу жагы эле сүйлөп жүрө берсең, өзүнчө эле качып алып, эмнелерди карап жүрөм билбейм, кээде өзүм түшүнбөй калам. Короче, туугандар, көрдүңүздөр да, 19, 1.6 автомат, пробеги оригинал деп жатат. Эми мен ойлойм, эгерде действительно оригинал болсо, туугандар, текшерип көрүңүздөр, обязательно текшерип көрүңүздөр, вин код, гос номер, по факту алдына барып көрүп, туугандар. Эгерде реально оригинал болсо, значит, өтө жакшы, мотордун ресурсу аябай чоң. Ушундай, туугандар. Номер телефонду калтырамын, смело чалып, барып сүйлөшө бериңиздер.